Салам, достор! Биз буга чейин видеоролик тартканбыз. «Ваш аккаунт был взломан» деп Инстаграмда чыгып калса, аны кантип восстановление кылат, ошону көрсөтүп бергенбиз. Көп суроолор болгондуктан, ошол ссылканы браузерге кантип коет, скопировать этип кантип коет, ошол тууралуу көп суроолор болгондуктан, биз видеороликти башынан тартууга аракет кылдык. Ошол ссылканы кантип браузерге скопировать этип, туура скопировать этип коет, ошону биз сиздерге азыр көрсөтүп беребиз. Анда Инстаграмга кирип, ошол изменить пароль кылып, забыл парольге кирип, номерди жазып, номерге ссылка келгенде мындай ссылка келет. Ошону скопировать этип браузерге койгондо көбү кандай коет, болбой атат, чыкпай атат деген суроолор аябай көп болуп атат. Ошон үчүн бул видеону башынан тартууга аргасыз болуп, мына ссылканы басып турабыз. Кээ бир телефондордо өзү автоматически скопирование болот. Эгер болбосо, мындай скопировать деген эмени басып, скопировать кылып алабыз дагы, браузерге киребиз. Браузерге киребиз. Браузерге вставить кылабыз. Мына жакшына карап, ушул жерде түшүнүп алганыбыз аябай өзүбүзгө жакшы. Мына HTTP деген жерден бул жагы ссылка менен келген кошо сөздөр, алардын баарын өчүрүп алабыз. Пробел дагы калбаш керек. Пробел калса дагы ссылкага кирбей коет. Мына ушуну HTTPден бул жагын калтырбай, полный өчүрөбүз дагы, анан поискту басабыз. Уюлдук телефонуңуз блоктонуп калдыбы? Эмне кылууну билбей турасызбы? Уюлдук телефонду ачууда профессионал болууну каалайсызбы? Анда биздин YouTube каналга катталыңыз.